Биринчи сунуш: биз бешинчи чакырылышта 2013-жылда бир мыйзам долбоорду сунуштаганбыз. Бул атайын балдарды зордуктаган кишилерди химикалык кастрацияны өткөрүү. Мына, чындыгында ошол учурда мыйзам долбоору өткөн эмес, себеби президент колдогон жок. Биякта, Жогорку Кеңеште, бүт депутаттар колдогон. Эми ушундай кишилерди, конечно, эми физикалык кастрацияны кылыш керек, бирок бул баш мыйзамга жарашпайт. Азыр биз дагы ошого кайрылсак, себеби мына дагы эле ушундай иштер болуп атат, кылмыш аракеттер болуп атат. 9-апрелде Кашкар Кыштак айыл аймагында, Кара Суу районунда ушундай бир учур болгон экен. 7 жаштагы кызды бир 26 курактагы бала зордуктаган. Эми мен президентке кайрылат элем, ошону санап, давайте, керек болсо, ошону дагы эле киргизели. Мына, Казакстан коңшунабыз ошону киргизген, 2 жыл ушундай тажрыйба бар алардыкы, көрсө болот алардан.